Эрчи Айгерим Расул кызы эми мени кино сериал жылдызы Кюремдин образында көрө аласыздар деп сүйүнчүлөдү. Бул тууралуу ал өзүнүн Instagramдагы жеке баракчасында жазып чыкты. Эрчи тажы кийген сүрөтүн жүктөп баяндамасына Кюрем Кюрем эле дейсиңер, мына образ Айгерим Султан коллекциясынан. Кюрем Султандын стилинде атайын бир коллекция 15 көйнөк буйрутма кылдым. Эми таң азалы Доор сериалындагы ханышалардын образында күбө боло аласыздар деп баяндама жазып койду. Айгерим Расул кызы өзүнүн өзгөчө образдары менен элди таң калтырып келгени маалым. Эрчинин сүрөтүнө пикир калтырган көрөрмандарынын жана катталуучуларынын дээрлик бардыгы жакшы каалоо тилектерин айтышып, чыгармачылык ийгилик каалашты. Эрчи Асел Кадырбекова өзүнүн Instagramдагы жеке баракчасына акыл үйрөткөн адамдардан тажаганын жазып чыкты. Эрчи постуна баарынан да акыл үйрөткөн жана муну жаса деп буйрук кылган адамдар тажатат. Баарыбыз билгендей, бизде ар бир экинчи адам акылдуу деп тамаша сала жазып, окурмандарына сиздерди эмне тажатат деп суроо салды. Буга Асел Кадырбекованын пикир калтырган катталуучуларынын дээрлик бардыгы эмне тажатарын жазып жатышса, айрым сын таккандар да четтен чыкты. Хейтерлердин бири Асел кайынэнең тажаттыбы дегенге да жетишти. Эрчи Гүлбү Орозкул кызынын кызы Айзура Иманалиева өзүнүн Instagramдагы жеке баракчасына апасы тууралуу абдан көп пост жазып турат. Бул жолу да ал Гүлбү Орозкул кызы менен түшкөн сүрөтүн жүктөп, кайгылуу төрт сабыр жазып, окурмандарынын көңүлүн оорутту. Мындай кайгылуу посттон кийин көпчүлүк эрчи Гүлбү Орозкул кызынын жакшы эскерүүлөр менен эскеришип, Айзурага көңүл айтышты.